Саламатсыздарбы? Эфирде ой бүгүн. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Биз бүгүн кыргыз коомун курултай тазалайбы деген теманын алкагында сөз кылабыз. Азыр биздин студиябыздын коноктору менен тааныштыра кетейин. Коомдук ишмер, курултайдын аткаруу комитетинин мүчөсү Эмилбек Каптагаев агабыз. Саясий илимдердин кандидаты, доцент Чолпонбек Сыдыкбаев мырза. КСДПнын Нарын облусу боюнча координатору Алга Кылычев мырза. Ошондой эле саясий серепчи Алмаз Тажибай агаларыбыз. Биз алгач биздин бүгүнкү темага негиз болгон видео материал менен таанышып алып, анан сөздү баштайбыз. Парламенттин кылып аткан иштери 4 ай мурун берди. Бир жооп берилген жок. 2019 жылдын 26 мартында Бишкек шаарындагы Парк Отель деп аталган жайда курултайчылардын жыйыны болуп өттү. Курултайдын аткаруу комитети бийликтин узурпацияланышы, анын мамлекетке жана коомго тийгизген кесепеттери деп аталган темада өткөн бул конференцияга көрүнүктүү мамлекеттик коомдук ишмерлер, саясатчылар, Жогорку Кеңештин депутаттары, коомдук жарандык мекенчил уюмдардын өкүлдөрү, эксперттер, массалык маалымат каражат өкүлдөрү чакырылган. Жыйында сөз алган көрүнүктүү саясий ишмерлер сот органдарынын ишине баа берүү менен катар саясий куугунтукка кабылган саясатчылардын укуктарын, Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгүн, таасири тайкы мыйзамдардын жана ошондой эле мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестик макамына чейин ачуу ойлорун ортого салышты. Эгемендик жылдарында бийликти узурпациялоо деген болду. Анын ичинде ушул Атамбаевдин учурунда өтө эле тереңдеп кеткендей болду да. Ошондуктан кийинкиликке сабак болуш үчүн дагы бийлик бул элге гана кызмат кылыш керек экени, аны өзүн билемдиги үчүн бир белгилүү чөйрө өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланууга жол бербеш экендиги керек экендиги жөнүндө сөз болгону эң туура деп эсептейм. Эмилбек мырза, сиз мынакей ушул кечээки өткөн конференцияда бир узун доклад окуган экенсиз, азыр ошонун кыскача маанисин айтып берсеңиз, эмне жөнүндө, кандай доклад жасадыңыз? Эми азыр жана теманы өзүң айтпадыңбы? Курултай, курултай коомду тазалайбы деп атпайсыңбы? Эми бул курултай институту боюнча ошо курултай коомдук көзөмөл элдин бийлигинин булагы болуш үчүн мына бир 20 жылдан бери ушу коомдо талкуу болуп келатат да. Ошондо мына 2005-жылкы конституциялык реформада ушу баарыбыз мына ошол мекенчил күчтөр ошол кезде аябай катуу турганбыз. Ошол кезде курултай концепциясын мына мен биздин партия ошо Улуу Биримдиги ошондо киргизген жана конституциялык кеңешмеге мына ошонун жыйынтыгында мына Азимбек Анар Кулыч ошол кезде жана конституциялык кеңешменин жумушчу тобунун башчысы болуп калган. Мына ошондо биринчи жолу конституцияга жарандык коом, жарандар, мамлекеттик жана коомдук маанилүү маселелер боюнча элдик курултайлар уюштурууга акысы бар, уюштура алат. Мына ошол элдик курултайдын чечимдери мамлекеттик уюмдарга, мамлекеттик органдарга сунуш катары берилет деген статья кирген. Анан курултайды түзүү, курултайды чакыруу, курултайды эмне сөз болду ошону айтсаңыздар, эмне талкуу болду? Башында айткан темага баштайын да. Анан ошол курултай мына ошондон бери коомдо ар кандай кырдаалда ошо 2005-жылдан бери карай ушул курч кырдаалдарда ар кандай форматта курултайлар өтүп келатат да. Бул курултайлардын форматы да ар кандай болуп атты. Анан былтыр 24 ноябрда ушул республикадагы саясий күчтөрдүн, коомдук жана мекенчил күчтөрдүн курултайы болгон. Бул жерде элдик курултай деп баягындай форматы аныкталган эмес, аныкталбаган эмес, дареги бар күчтөрдүн курултайы деп ошондо 40дан ашык коомдук уюмдар, саясий партиялар катышып уюштуруп мына 24 ноябрда чоң курултай болгон. Аны баарыңар билесиңер, коомчулук билет. Ошол кезде аябай чоң резонанс жараткан, талкуу болгон. Мына ошол курултайдын да кандай маселелер каралды,
басталды эле. Биринчиден учурдагы президент Жээнбековдун бир жылдык иши эмне иштер жасалып атат. Экинчиден бул мурдагы президент Атамбаевдин 6 жылдык ишмердиги ошол кездеги ошого саясий жактан баа берүү коомчулук тарабынан. Үчүнчүдөн жогорку кеңештин иши, анан учурдагы экономикалык социалдык маселелердин чечилиши. Мына ошондо биринчи Атамбаевдин 6 жылдык иши боюнча мен баяндама жасагам. Жээнбековдун президент Жээнбековдун бир жылдык иши боюнча Бекназаров баяндама жасаган. Анан бул парламенттин, өкмөттүн социалдык экономикалык учурдагы саясаты жана аракеттери боюнча Жээнбеков Равшан баяндама жасаган. Анан ошол эле учурда мына азыркы ушу күндүн темасы катары өзүң айтып аткан ушу курултай институтунун баягы коомдо орду ошондой эле бу өнүгүүнүн улуттук жолун тандап алуу боюнча Кадыр Кошалиев жасаганда мына ошо курултайда мен келип атам сенин сурооңо. Биз курултайда чоң чечим кабыл алганбыз. Ал ошо 20дан ашык пункттан турган. Ошол пункттардын бир тобу ошол бир 3-4 пунктусу ушул өткөн президент Атамбаевдин ишмердигине баа берүү, саясий баа берүү, ошол ишмердигинин ички маңызын аныктоо боюнча чечим болгон. Ошол боюнча биз жогорку кеңештен талап кылганбыз, ошол кезде бергенбиз чечимди. Бул ошол 6 жылдык ишти саясий баанан укуктук баа бериш үчүн жогорку кеңеш тарабынан мамлекеттик комиссия түзүлүш керек. Ошо мамлекеттик комиссиянын ишинин жыйынтыгы менен толук баа берилиш керек деген. Мына кечээ жыйын болсо ошол курултайдын чечимдери боюнча келаткан 5-чи жыйын өттү. Ага чейин ар бир багыт боюнча өзүнчө жыйын өткөрүп келдик да. Бул 5-чи жыйын ошо конкреттүү түрдө бийликтин узурпациясы жана анын коомго тийгизген кесепети деген. Мына ошондо мурунку курултайдан чечимдин аткарылышы каралды кечээ. Анан ошол аткарылбай аткан жагы боюнча бийлик орган өкмөткө, жогорку кеңешке, башкы прокуратурага катуу сөздөр айтылды. Анан ошо курултайдын чечимдерин андан ары аткаруу боюнча кечээ дагы кошумча чечимдер кабыл алынып, бүгүн ошол президентке, жогорку кеңешке, башкы прокуратурага бүгүн ошо аткаруу комитет тарабынан тапшырылды да. Суроону Алмаз агага узаталык. Алмаз ага, азыр мынакей жаңы эле айтты Эмилбек ага. Курултай жанагындай кырдаалдарга жараша кырдаал курчуп турган учурда курултайлар зарыл болот, керек болот деп. Азыр бизде абал кандай? Саясий абал. Курултайга зарыл болуп атабызбы? Бир нерсени белгилеп кетели, ошо 28 жылда азыр 5-чи президенттин алдында ушундай курултайлар өткөрүп келген. Курултайдын пайда болгонусу баягы негизи баягы ишениш жок, мындай аянтчы болуп калганда жолугуп ошо өздөрүнүн ойлорун айтканга элдердин нааразычылык болобу ошо форма катары. Анан эгерде мындай саясий жактан караганда бул жарандык эле жөнөкөй эле жыйын бир жагы. Бирок тилекке каршы биз ошо мындай жарым саясий болуп айланып келчү. Анткени ошо курултайды түзгөндө саясий күчтөр түзөт. Ошо саясий күчтөрдүн бир кандай бир лидерлеринин колдошу менен ошондой түзүлүп калат. Анан жанагы абалдар келгенде же колдоп муну саясатта ушу канча жылда курултай биз деле карап жүрөбүз, мындай мониторинг кылыпчы, бул инструмент болуп калган. Же болбосо ошо мисалы Акаев убагында деле, мына Бакиев убагында деле курултайлар түзүлүп, ал болсо бир кандай бир бийликтин куралы болгон, же болбосо мисалы Атамбаевдин деле убагында ал бийликке каршы болуп ошо жыйындар чогулуп ошондой жанагы резолюцияларды бир эмелерин айтышканда ошондой мындай жарым саясий. Демек муну айтканда бул же эртең келечеги бул саясий партияга орундаш керек. Анан дагы бир нерсени айтып кетиш керек, мына биздин жогорку кеңеш парламент деп атпайбызбы, негизи ошол жактан талкуулар сураш керек. Демек биздин парламентке же ишеними жок, же болбосо ал жанагы совет доорунан калган жогорку кеңеш дегенчи түрк элдерине курултай дегенде ошо баягы элдин мындай айтканда бийлигин орнотуш үчүн ошол иргертен бери келген хандардын бийлигин же жанагындай стратегияларды кабыл алыш
керек болчу да. Мында айтканда биздин парламентти курултай деп эле айтыш керекпиз. Анткени мен илгертен бери курултай Европанын парламентине окшош сөздү. Биз ошо сөздү азыр майдалап бердик. Курултай дегендечи. Анан мындай караганда башкасы. Негизи парламент институт, негизги институт катары парламент кана иш алып барат. Парламентке таанылуу болуш керек да түрк элдерде, монгол элдерде. Көрөрмандар, биз түз эфирдебиз 0312-5920-70 номеруна чалып, биздин судьябыздын коноктордуна сурооңуздар болсо, узатсаңыздар болот. Ошондой эле Кыргызстанга курултай институту зарылбы деген суроону ооба жок деген добуш аркылуу биздин экрандардан көрүнүп турат. Өзүңүздөрдүн добушуңуздарды берсеңиздер болот. Алга агабызга сөз берелик. Алга ага, мынакей көчөгүнкү конференция жөнүндө маалымат алдыңыз. Ошондо көпчүлүгүндө азыр эле Эмилбек агабыз айткандай, ушу Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестиги тууралуу дагы маселе каралып кетти. Сиз эми ушул Алмазбек Атамбаевдин негизги партиясынын негизги координатору катары ошо баштан бери ушу сөзүңүздөргө туруп бир ошол жакта ушундай бир иштерди жасап келатасыздар. Сизге сөз берелик. Кандай кабыл алдыңыздар? Деги эле ушул Атамбаев маселеси. Сөз өзү келгенде айтпаса атасы өлөт деп кыргызда жакшы сөз бар. Андан тышкары орустун улуу жазуучусу Лев Толстой айткан. Бүгүнкүнү сен тапанча менен атсаң, келерки сени замбирек менен атат дейт. Биз өткөндө ушу бийлик үйрөнө албай койду. Кечегиден сабак алганда. Мисалы мен баарын далил менен айтканды жакшы көрөм. Биринчи ошол эле Бакиев убагында Ормон хан курултайды чакырган, мен кантип курултайды чакырууга менин укугум жок деп курултайды саясий өңүттө пайдаланып аркасы эмне менен бүттү? 2010 апрель революциясы менен бүттү да. Бүгүнкү бийлик антип ачык эле айтайын. Антиптиги Бакиевди ачык айта албаса да ошол руководитель аппараты, ошо Досалы, ошол зам руководитель аппараты Кененбаев баштап колдоп, коштоп бул жакка барып атканы бир жалгыз эле Атамбаевди сындыруу жана анын партиясын рейдерлик жол менен тартып алууга жардам берүү максаты болуп атат. Эми бул курултайды айталы да, курултайда кимдер чогулган? Эми таарынбасын Эмилбек Саламатович, бул жерде агай урматтуу байкебиз бир убакта президенттин аппаратын жетектеген, биз да иштешкенбиз, анан улуңуздун орношкон жумушу кут болсун. Жакын эле ошо президенттик резиденциянын орун басарлыгына алды, анан ошол эле жумушка жете албай калгандар же балдарын, уулдарын жумушка тиги орноштура албай калгандар же көчө Атамбаевдан баягы кызмат ала албай калгандар, таарынгандар, бийликке жете албай калгандар, жогорку кеңешке бара албай калгандар бүгүн курултайдын дагы ашмактайын мындайча айтканда бүтүрүштү. Ошол курултайга кимдер келип отурганын байкасак, ошондо баарыбызга эле маанилүү болот да. Мен Алмаз агайдын сөзүнө мен толук кошулам. Биз баягы тарыхты мындай карап ала турган болсок, курултай ошол Бакиев эскертип кеткен курултай баягы казак кыргыз чабышында баягы Кыргызстанды сактап калууга, ошол жоого туруштук берүүгө бир чечкиндүү маселелерде чогулуп баягы ушундай бир курултайлар өтүп келген да. А бүгүнкү күндө ошо Атамбаевдин отчету дейт, тиги бу дейт, эмне үчүн мисалы эрде курултай институтундагы негиздөөчүлөр эрде элге туура мындай акыйкат кылайын десе, мына бир жарым жылдан бери Атамбаев узурпация кылып алгысы келди, Жээнбековду сөз бөлбөсөңүз, Жээнбековду баягы эме кылып Жээнбековду жетектеп алгысы келди. Анан улайбыз, азыр кечирим сурайм, телефон чалынып калып алып коелук. Сөзүңүз кайра, улайбыз. Алло. Алло, саламатсыңар. Саламатчылык. Эмилбек Каптагаевга дагы мен бир суроом бар эле. Баягы губернатор болуп турган кезинде баягы жана кумтөрдүн машинелери өткөндө көп акчалар бөлүнөт да айылдаргачы, ошол акчалар менен дагы жанакы немесинде барбы, ошол жанакы курултайда ошолор дагы айтылабы? Жанакы тоодогу тиги Айбектеги немелер боюнчачы, топоздор боюнча дагы ошол булардын баарын неме боюнча айта алабы ошол курултайда? Кайдан чалдыңыз, аты жөнүңүз ким? Көлдөн чалдым, улан атым.
Рахмат сұрауыңызға. Сіз Эмлек аға жооп бересіз бе? Машинелер өткенде эмне акча төлөрүн мен билбейт экен чында, анткени машинелер өткөндө акча төлөбөйт. Эле бул жерде кычаштык эле жөн эле айтып атат да, эми ал тоодо мал бар, мал багып атабыз. Ал Айбек деген менин мына жакын бир тууган энимде болгон, эним эми ар бир кыргызда тоодо мал бар. Эми аны бул жерден эмне кылып чыккан мен түшүнгөн жокмун. Ал эми ал айтып аткандай, бул бир маселе бар да. Мына мисал үчүн мени жек алса Атамбаевди мына бүгүн эле сындай баштасам бир жөн. Биз мисалы үчүн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү 16 жылы август айында биз заявление менен чыкканбыз. Атамбаев бийликти узурпациялады, узурпацияга толук кетип баратат деген. Ал кезде Атамбаев күчүндө болчу. Ошон үчүн бул жерде кызмат үчүн, башка үчүн деген, таарыныш үчүн деген жок. Мен мисалы үчүн Атамбаевга таарынганым үчүн айтып аткан жокмун. Ошол эле Бакиевге таарынганым үчүн айткан эмесмин, анткени Бакиевде мен кызматты алган эмесмин. Акаевга таарынганым үчүн айткан эмесмин, анткени ар бир президент аяк жагында бузулуп, аяк жагында жанагы баардык ашмалтай чыгып кетип атпайбы? Ошон үчүн биз азыр эмне үчүн күрөшүшүбүз керек? Коомду тазалаш керек. Бүгүн Атамбаевдин маселеси бул Жээнбеков менен Атамбаевдин ортосунда чыр чатак эмес. Атамбаевдин маселеси бүгүн тиги Атамбаев камап, тиги кубалап түрмөгө тыккан адамдардын таарынычаларын өч алабыз же болбосо кек сактоосу эмес. Атамбаевдин маселеси бүгүн коомдун келечеги, коомдун тазаланышы, коомдо акыйкат, мыйзамдуу бийликтин орношу. Бул абдан терең маселе. Чолпонбек Каралды менен Эмилбек Саламатовичка менин атым айтылып кеткенине байланыштуу жооп берип коеюн. Эгерде курултайчыларга мен ачык эле суроо берейин, Эмилбек агай. Эгерде силер калыс ушу курултайды бир институтун баягы пайда кылалы, түптөйлүү деп аткан адамдар болсоңор, мына буга чейин ошол азыркы президенттин тегерегиндеги кошоматчылары, эл бузарлары буга чейин айтып келди, Атамбаев тиги Жээнбековду башкарып алгысы келди, баягы тышкы мамилелердин баарын бузуп кеткен деп. Мына бир жарым болду. Жээнбеков кадимкидей иштеп атат. Экөөнү кас болду, азыр дос эмес. Анан силер отчет эмнеге сурабайсыңар? Мына картошкалары 10 сом, ой 10 сом дейм, 3 сом, 2 сомдон сатылбай атат. Ошол убакта тиги Атамбаев бузуп кетиптир, мамилесин оңдоду дедиңер. Эмне үчүн өкмөттүн жоопкерчилигин, ошол эле президенттин ошол эле рейдерлик жолдорун мондай мыйзамсыз нерселерин кылып атканда мындай болбойт деп айта алган жоксуңар? Мындайча айтканда баягы жөн эле куру бекер сөз да. Ортодон дагы бир телефон чалымы кабыл алып, анан чогуу эле жооп берсеңиз. Угуп атабыз сизди. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Алло, саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Биз болсо ат баштан чыгып атабыз, атым барат. Анан моорик саламатсыз. Анан ушул эки жердеги жигиттердин баардыгына бир өзүбүздүн бир оюбузду айтып коелу дедик, макулбу? Уруксатпы? Оюбузду айтып коелу. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз чалгандан кийин. Ооба. Азыр эми бул жерде мындай болуп атат да. Өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр, жогорку кеңеш Атамбаевдин убагында иштеген жигиттердин баардыгы кайра өздөрүнчө каршы сөз сүйлөп атканда мен таң калып атам. Анткени ошол кезде деген булардын баары ошо иштеген да. Ал эми жана кол тийбестигин алды деп элдин баарын башын айлантып атасыңар. Элдин башын айлантпагыла, анда конституцияны өзгөртүшүңөр керек. Анан ошондон кийин гана тиги Атамбаевдин кол тийбестигин ала аласыңар. Муну жакшы баарыңар түшүнөсүңөр, бүт элдин баарын башын айландырып эле Атамбаев атабы. Анда биринчи конституцияны өзгөртүп алып туруп, андан кийин анан Атамбаевдин кол тийбестигин алыш керек. Рахмат. Оюңуз түшүнүктүү, рахмат. Мен жооп беретинди айтайын. Ошол 24 ноябрдагы курултайга, мына былтыр өткөнчү, былтыр өткөн курултайга СДПК партиясы чакырылган. Алар айтышты 30 орун бергиле деди, 30 орун берген уюштуруу комитеттерин, 30 орун мына СДПК. Ошондо келип силер айтпайсыңарбы деп, эми ал ар ким өзүнүн арманын, өзүнүн жүйөсүн айтат да, ошондо келип ошо жерден ошол курултайдын трибунасын пайдаланып ойду айтыш керек эле да. Мына ошол жерде мен Түлеевге ыраазы болдум. Эч партиясы жок, жалгыз келип сөз сурап чыгып, мына өзүнүн позициясын айтып атат да. Бул жалгыз келип ошондо, бул жерде эми чоң партия СДПК өз позициясын айтуу мүмкүнчү? Бүгүн деле ошондой жыйындарга келиш керек, чакырганда келип чакырылдыңызбы? Жок, эме жарыя кенен болду да. Биз баардык булактарда айтып атабыз, 26-сында жыйын болот, ошол мурунку курултайдын чечимдери боюнча каалачуларга эшик ачык деп. Бул жерде эч кандай чектөө жок да. Мен кичине токтоо ретинде, тактоо ретинде сөз айтып койсом, ушул баягы бизди чакырылды деп айтылып атпайбы?
Tura başında çakırgan hareket kılışkan. Anan biz öz üstün talaplarda koygumuz yerde. Bizdin de masalene aytkıla. Atambayev'tin gemçiliğine aytkıla. Barın aytkıla. Hazırkı getotkan prezidentin de gemçilikleri var. Ökmöttükü de var dese jok. Jalgız ele Atambayev'ti uşunda aytılat degenden. Bular bayağı mınday çaytkanda. 100 kişi, 1000 kişi, 30 kişini koyu alıp, ittalağanda kılıp bayağı. Эми бул этикеге да туура келбейт да. Анан жөн эле болбогон бир мыйзамсыз иштерге биз барып убактысы коротмок белек. Чолпонбек мырзага суроо берелик. Биз коомду курултай тазалайбы деп атпайбызбы? Анан алга мырза айтты жаңы эле. Ошол эле курултайчылардын ортосунда баягылар эле отурат деген мен ушу тырмакчанын ичинде айтып атам. Коомду тазалаш үчүн курултайдын өзү курултайчылар тазаланышы керекпи же кандай шартта биз ушу тазаланууга бет алабыз? Курултайдын мааниси канчалык? Мен ошо түздөн түз маселеге кире тургандан мурунураак баягы тарыхый аспектисине токтолуп кетким келип атат да. Себеби курултайдын кыргыз коомунда тарыхый тамыры бар институт. Мындайча айтканда өкүлчүлүк институт. Тунун бир формасы да. Биз ошол өкүлчүлүк институттарын батыштан алдык да. Парламентаризм системасына өттүк. Партиялык системага дагы ошол батыштан алдык дегендей ошондой эле ушул бизде чыгыштагы анын ичинде кыргыз элинин тарыхындагы орду бар институт. Кеп анын курултай маселеси акыркы 10 жылда 15 жылда аябай көп көтөрүлүп атат. Бирге анын баягы институционалдашында кыргыз коомундачы. Мисалы ошол соңку тарыхыбызда оппозиция өзүнчө курултай өткөрөт, бийлик өзүнчө курултай өткөрөт. Эки жээкте эки курултай өтөт. Дайыр ортодо азыр дагы ошол маселе, ошол процесс кайра кайталанып атат. Элдик курултай деген жер аягына калат. Эми бул саясий кызыкчылыктар фигуралардын курултайына бөлүнүп кетип атса, элдик курултай ишке кире электе курултай системасын ушинтип майдалап ашмалтайын чыгарбай, балким биз ойлоно турган убакыт келдиби дейм да, баягы институционалдаштырып укуктук жагын эмет. Анын үчүн конституцияга өзгөртүш керек болуп калат. Конституцияда же болбосо бийлик системасында курултай институтунун ордун көргөзүш керек. Укуктук жактан баягы тариздеш керек дегендейчи. Анда бир ошол парламенттин бир жогорку палатасы сыяктуу болуп ошондой болушу мүмкүн да. Ошого бар. Минтип эле баягы ич ара саясий күрөштөрдүн арасында курултай маселесин көтөрүп, тиги жээкке көтөрүп, баягы мааниси майдалай бербей ушуга келсекпи деген пикирде. Экинчи маселеси бул баягы курултайга кандай кишилер тандалып келет. Ошо биздин кыргыздын элинин тарыхында курултайда баягы аттуу сакалдуулар, олуя чалыштар, акылмандар, калк ичинде өзүнүн орду барлар келип анан ошолордун сөзү сөз болгондо азыр биз башкача коомдо жашап атабыз. Азыр сөздүн баркы кеткен, азыр наркыз насил, улууну сыйлоо деген көп биздин кыргыздын баалуулуктары деградация болуп кетти. Анан ушундай шартта курултай чакырсак кандай эмелип кетет? Анын процедуралары кандай болот? Сиз айтып аткан мурунку курултайлар элдин кызыкчылыгы үчүн элдин каймактарынын ошо улутка жасаган мамилесинде өлчөнчү да. Анан азыркыны айтып атпайбызбы? Жана атам бери мынакей Атамбаев менен Жээнбековдун мурунку бийлик менен азыркы бийликтин ортосундагы эле тараптардын бөлүшүп алып эле анан эки тараптардын эле кагылышуусу болуп атат. Ортодо элдин чыныгы ою каякта калып атат деген сөз айтылып атат да. Сиз кошуласызбы эмелөөгө? Курултай институту бүгүнкү күндө мына эксперттерге дагы айтып коеюн, бул конституциялык институт. Анткени конституцияда жазылган эл экинчи беренеде турат. Жарандар мамлекеттик жана коомдук маанилүү маселелер боюнча элдик курултай өткөрүүгө укуктуу деп турат. Бул укук жарандарда бар. Бирок бир нерсе бар, ошондо жазылган курултайды чакыруу өткөрүү тартиби атайын мыйзам менен каралат деп турат. Бирок тилекке каршы мына ошо 10-жылкы конституция кабыл алды. Андан мурда 5-жылкы конституциядан бери келет атат, 6-жылы кабыл алган конституциядан бери. Мына 14 жылдан бери ушу курултай деген сөз курултайды чакырууга жарандардын укугу конституцияда турат. Бирок мына ушу 14 жылдан бери депутаттар ошо мыйзамды кабыл албайт. Мына азыркы жогорку кеңештен да биз ошо курултайда талап кылганбыз, мыйзам
кабыл алгылачы деп. Мына мыйзам болсо ошо бир топ депутаттар өзүлөрү демилгелеген, ошо Ганы Эгиманалиев жана Зулпукар башкалар болуп. Анда мурдагылар да демилгелеген. Ушул эле келет атта, мына азыр болсо ошо жумушчу топ түзүлүптүр. Ошо жумушчу топко аткаруу комитетинден 3 киши ошол эле Кадыр Кошалиев, Турсунбек Акын болуп 3 киши биз ошо өкүлчүлүк жибергенбиз. Азыр ошо жумушчу процесс жүрүп атат. Ошо курултайдын жана мыйзамдык базасын жасоо. Ошо курултай кандай шартта чыгарылат, ким чыгарат, чыгаргандан кийин ошонун өткөрүү тартиби кандай болот дегенде чынында мыйзам менен бекитиш керек. Ал эми мыйзам менен бекитилбегенден кийин бизде конституция бул башка мыйзам, түз аракетте мыйзам. Ошон үчүн курултай чакырууга акысы бар болгон күчтөр дайым чыгара берет. Муну эч ким токтото албайт. Алмаз мырза, курултайдын чакырылуу себептери, курултайдын көтөрүлүшү, курултай маселесинин көтөрүлүшү парламенттин алсыздыгынанбы? Бу андай деле эмес. Негизи бул жана майдалатып жибердикпи? Биз башында эле биз саясат дөрүнө жана айтып кеткендей эле биз түрк элдери болгону менен илгертен бери курултай чогулуп келген. Өзгөчө мисалы 1825 жылга чейин бизде феодалдык формага өткөнгө чейин курултай болчу. Кийин болсо Орусияга баш ийгенден кийин биз болсо жана болуш деп парламенттен өтүп кичине курултай асырап калган. Бирок 16 жылы көтөрүлүш болгондо эми баягы Ормонханды айтпай эле коеюн, андан кийинкиси ошондо биз дагы Ормонхандан кийин курултай түзүп Хановду шайлап койгонбуз ошого каршыгачы. Андан кийин бул совет доорунан келип баягы ошо элдин советтик депутаттары деп Верховный совет деп совет доорунда болуп калды да унутулуп калган. Анан биз орустан кыргызча эле жанагы жогорку Верховный советтеги эле жогорку кеңеш деп которуп койдук, түзмөдүбүз. Негизи элдик курултай болсо кадыр болмок. Эми этимологиясын алганда кадыр ар бир мындай бизде 99 жыл жарандыктар мыйзамы бар, жарандык коомдор боюнчачы. Ошого караганда бул чогулуш эле. Мындай айтканда башка синониму жөнөкөй чогулуш. Анан биз ошо брендти алып баягы элди өткөнгө жакшы да элдик курултай деп ушундай жанагы элдин эмеси менен баягы бийлик укпаганда ошондой чыгарып койгонбуз. Анан дагы тарыхта мындай да, хандар жоголуп кетсе дагы курултай бар болчу, сынган эмес. Бул кылымда кыргыздын тарыхында тиги гундардын убагында экинчи кылым эме Кытайдын эмесине жазылганда курултай сынган эмес. Анткени курултайга биякта мына биздин окумуштар айтып атат, аякка шайланган процесстер бар болчу. Бийлерби аябай так так жазылганда кадыркы курултай болсо биз билбейбиз. Уурунун башчыларыбы же жөн эле саясатчыларбы, жарандык коомбу, мындай ачыкта алар жоо тилекке каршы жооп бере албайт. Алло, алло. Алло. Угатабыз сизди. Алло. Угатабыз, алло. Саламатсыңарбы? Саламатчылык. Саламатсыңарбы? Мен могу жерде турган кишилердин баарысынын ичинен Эмиль Каттагаев дегенди абдан уважать этем. Жакшы киши, жакшы эмес. Бирок элдин кызыкчылыгын кичине ойлой турган гана айтып депутаттарга маселе көтөрчү балам. Жалаң чек ара жөнүндө тиги бул жөнүндө эчтеке курулбай эле ушул 30 жыл 40 жылдан бери сайрап эле келатат, сайрап эле келатат. Бир жолу дагы чек ара маселесине бир танкка же бир самолет же бир вертолет киришкенди билген жок. Баарысы жакшы кишилер, бирок силерди абдан уважать этем. Ушул маселени кайдан чалдыңыз? Аты жөнүңүздү айта кетиңиз. Кабыл алчу балам. Мен сенден сурам элдин атынан. Кайдан чалдыңыз? Рахмат тукканыңарга. Баткен тараптан чалды го? Эме да, жанагы бир нерсе тактап коеюн, бул эксперттер окумуштулардачы. Жана курултай элдик маселени караш керек деген сөз болуп атпайбы? Мына өзүңөр күбөсүңөр кылымдан кылым миңдеген жылдар бою курултай саясий маселе үчүн эле чогулчу бул хан шайлоо. Ал жерге чогулуп алып эл кандай жашайт, маал эмне болуп атат деген маселе болчу эмес. Курултай чогулганда бир эле маселе хан шайлоо же бий шайлоо болду. Ал эми бул элдин маселелерибиз, жайыт маселеси, чек ара маселе, уруу менен уруунун чек ара маселелери бул топ деп койчу. Ошо ар кайсы уруулардын жана башчылары, бийлери, миң башы, элүү башы, жүз башылары чогулуп алып туруп топто карачу. Ким кайсы жерге жайлайт, кайсы эл каякка маалын чыгарат, малы көп уруулардаазыркы ошон үчүн бул жерде жана мен айтып коеюн, ошо курултай элдин маселесин караш керек болчу бул деп жана тиги биз салтка карап атпайбызбы? Салтта
Курултай саяси маселе үчүн гана чогулчу. Муну так айтышыбыз керек. Салт боюнча илгертен бир эле саяси маселе бул курултайда хан шайлашчу, эл башыларын шайлашчу. Бул ошого курултай чогулчу. Жөн күнүмдүк жашоо үчүн курултай эч качан жыйналчу эмес. Бул курултайдын өзүнүн орду бар болчу. Туурабы э мына окумуштар? Ал эми азыр мына курултайлар боюнча мына алга туура айтып атат. Алга мына 10-жылы революциянын астында бийлик өткөрдү чоң курултай. Ынтымак курултай мындай деп аябай чоң курултай өткөрдү. Аягы чынын айтканда алга айткандай 7 апрелге барып такалды. Ошонун астында 17 мартта ошо форумдун астында биз чоң курултай өткөргөнбүз. Ошол форумдун астындагы элдик курултайда өткөргөнбүз. Мына ошол курултайда бийликке коюлган талаптар биз чоң-чоң талаптарды коебуз. Ошол үй бүлөлүк башкаруу боюнча, могу стратегиялык объектилердин сатылып кетип атышы боюнча, энергетика маселеси боюнча. Мына ошол маселелер 7 апрелдеги элдин көтөрүлүп жана бийликке ызырынып турган көйгөйлүү маселелер болчу. Ошо 7 апрелдин астында ошо түрткү болду. Бул да элдик курултайдын таасири. Алга мырза, курултайлар жөнүндө бизде өтпөгөн курултай калган жок да. Баардык эле бийликтин тушунда баягы эле курултай жашап келатат. Бирок анын канчалык күчкө ээ болуп, канчалык таасир этет конституцияга, парламентке, бийликке ошол канчалык күчкө ээ болот деген маселе экинчи планда калып эле курултай келатат. Анан сиз айткандай ошо чын эле курултайдын өзөгүндө ичинде баягы бирде тигинде, тиги бийликте, бул бийликте жүргөндөр эле чогулуп эле келатат. Анан айтсаңыз, курултай мындан аркы курултайлар кандай өзгөрүүгө зарыл? Кандай мындан аркы курултайлар кандай болуш керек? Мисалы ошол эле сиздердин тиги партиянын курултайлары өтөт. Партиялардын курултайлары андан тышкары азыркы маселе көчөкү кабыл алынган резолюциялар сизге эмнеси менен мындай таасир этет? Айырмалап байкап келатасызбы? Өнүгүү барбы курултайларда өзгөрүү? Мен баягы курултайда жүргөнгө бери адамдардын баарын начар дегенден алысмын. Ал жерде да мен сыйлаган кыргызда күйгөн бирин экин эле адам бар. Калган адамдар кимдер? Булар эми курултай деп атты жамынып алып эле бир коомдук бирикме дегенге да деңгээл жетпейт да. Бул жерде ошол эле бир мурунку эле жүздөр, баягы эле бийликке жетпей калгандар, анан баягы табынчы бар. Азыркы ошол эле Атамбаевга тиги өч алуу максатында деп эле ачык эле айтып берейин, азыркы бийлик эптеп кызмат алайын дегендер чогулуп алып эле баягы бийликтин куралы болуп атат да. Мисалы азыр бийлик СДПК партиясын кандай тартып алуу процесси болуп атса, азыр ушу курултай деп атап алган курултайчыларды дагы ошол тарзда пайдаланып атат. Ошол ал жерде каржылык маселелер каяктан келип атат. Арасынан баягы мындай калыс боло турган республикалык масштабтагы ошол эле биздин чоң аксакалдар бар да, мисалы эмгек сиңирген, мисалы Таштанбек ата сыяктуу көп эле адамдар бар, аксакалдар бар. Баягы биздин уютку деле кем эмес, ошондой акыл ат турган адамдар да жок да ал жерде. Баары эле эскилер болуп атат, жаңы жүздөр жок. Анан бул жерде булардын көчөгө резолюциясын Эмилбек Саламатович баягы тарымасын өтө күлкү келтире турган, мындайча айтканда бир мындай туура эмес резолюция болуп калды. Мисалы мен башында жана айтып кеткенде баягы сөз бөлүнүп кетпеди, ошол эле элдик деп элдин атынан айтып аткандан кийин элдин баягы мындай арбитр болуп беришсе жакшы болмок да. Ошол эле бүгүнкү ошол эле чек ара маселелери, чек арада тиякта ызычы болуп атасыз, биякта партияны тартып алайын же тигими сөз иштер болуп атат. Ошол эле дыйкандар кыйналып кетти го. Мына Атамбаев кетти, 1.5 жылдан бери эч бир мамлекеттик иштерге аралашкан жок. Мына картошкаларыбыз дыйкандарыбыз сыйлап жүрөт, алмаларыбыз кыйналып жүрөт, экономика болсо өлүп атат, өкмөт болсо уялбай туруп Кытай менен тиги Турциядан ашып кеттик деп бир жомо бир Кытай менен баягы эмеден ашып кеттик экономист деп мактанып атат да. Ошо өкмөт менен деле президенттин туура эмес кылып аткан жерлерин кошо алып кетсе бир калыстык болмок да. Сиз айтып аткан кемчиликтердин баары Атамбаевдин тушунда деле, Бакиевдин тушунда деле, Акаевдин тушунда деле ушул эле көйгөйлөр келе атат. Жашап эле мындан кийинки президенттин тушунда деле жашабаса экен деген эле аракет. Туура эмес түшүнүп калдыңыз.
мунасы Эмилбек Саламатович айткан курултай деп чогулуп бай накта элдин бай бийлик күзө туура эмес кылып атканда баягы бул курултай бир низатына чогулат да кыргыздар көчмөн калыпбыз го ошол мааниде чогулган курултай да а бүгүнкү болсо азыр анда мындай да мындай айтайынчы эгерде курултайчылар чын эле укмуш мындай таасирдүү адамдар болгондо мына бизде мыйзамдуу парламент бар жогорку кеңеш бар булар анда парламентте отурбайт беле анан көчөдө калып кабыл эле анан ушул жерден бир эле эме да баягы дыйкандардын көз жашы жөнүндө сөз болгондо ошол 16-17 жылы Атамбаев жөнү жок жерден бул казактар менен жөөлөшүп жөнү жок жерден опурулганда чек ара жабылып калганда ушул жерде картөшкөсүн жүктөп алып алмасын жүктөп алып баары чирип ыйлап отурган дыйкандардын да көз жашын айтыш керек да мына ошо менен 3 ай чек ара жабык болуп 3 айда мына ысык көлдүк менин туугандарым канчасы ыйлады азыркы кредит алып алма жыйнап алдым эле 3 машина жүктөп алдым дегенчи Чолпонбек мырза алгамыза да айтып атат жанатан бери азыр бир кызыктай абал болуп атат да бийликте дагы КСДП партиясы оппозицияда дагы КСДП партиясы түзүлгөндөй болуп калды анан деги мунун мындай реалдуу абалы кандай чечмеленет бир эле партия экиге бөлүнүп алып эки тарапты тең ээлеп отурган анан рейдерлик жөнүндө сөз болуп атат сиз кандай баа берет элеңиз кыргызда жакшы сөз бар ишенген кожоң суу акса алды алдынан тал карма дейт го анан биздин эле көз алдыбызда эле кечээ эле монолиттей бекем бийликтин партиясы деген СДПК партиясы бүгүн эки баштуу партияга айланып баратпайбы бул биздин трагедия да бир чети эми баягы кимге ишенебиз кайсы бир идеологияны ээрчийбиз дегендер эми бизде албетте партиялар көп анан бул партиянын ыдырашы партия ошо курамындагы адамдарга байланыштуубу же жетекчилигинеби курамындагы адамдардын баягы саясий амбициясына байланыштуу менин пикиримде мен сизге сөзүңүзгө ушул биздин партия жөнүндө болуп атат эми муну менден бөлөк эч ким түшүндүрүп бербесе керек эми акыйкат үчүн мага сөз берип койсоңор ооба биринчиден кыскараак айтсаңыз биринчиден эми кыска деп бөлбөгүл эле да эми бул жерде 3 тарап сиз менен 4 болуп алып жалгыз баягы Атамбаевдин талабын талашкан мен экен анан мен баарыңар келе эле калыс болуп эле бергиле анда эмне чакырдыңар сүйлөңүз сиздин сөзүңүз мисалы бул байкебиз айтып аткандай баягы бул киши биздин партиянын уставын билбейт биринчиден анан уставтан кийин бекитилет чечимдер менен ошол эле бүгүнкү ушу бийликке ирээдерлик жол менен тартып алууга жардам берип аткан бүгүнкү биздин кечээки биздин партиялашыбыз бүгүнкү биздин партиядагы эмес адам Исай Өмүркулов убагында өзү кол берген мындай кол көтөрүп добуш берген муну жакшы билип алгыла да бул элдин башын айлантып атышат да саясий чечим менен курултайды биздин съезди мындай чети кыргызча баягы курултай болуп катабы съезди деп эле айтайынчы биздин съезди ошол биздин добуш берген полисоветтин чечими менен ошол кездеги партиянын ошо төрагасы же болбосо орун басары эле чакырып атат бул жерде бир мыйзамсыз иш болуп атабы экинчиден Иса Сейшенкулович антиптеги курултай чакырганга укугу жок ал партиядан четтетилген адам ошол эле Сагынбек Абдрахмановду партиядан чыгарып атканда ошол эле азыркы бийликте биздин президентибиз Сооронбай Шарипович өзү макул деп тиги добуш берип туруп чыгарган 30 канча адам менен чыккан анан бул жерде өтө баягы Бакиевдин убагында мисалы бизнестерди тартып алуу болсо бүгүнкү күнү ошол эле партияны коомдук бирикмени мисалы мына мен бөлөк айкөл алатоону тартып алып атышат бүгүн мен элдик кошундардын төрагасы болчумун Тербиш Алиевди алып келип көбүбүзгө шайлашыптыр мындайча айтканда мындай ыплас нерсе болгон эмес болчу кыргызстандын тарыхында биринчи жолу партияны коомдук бирикмелерди бийлик аралашып тартып алуу рейдерлик система жүрүп атат мындайча айтканда мунун баары мыйзамсыз урматтуу көрүүчүлөр биздин курултай 6 апрелде өтөт а 3-чү өтө турган апрель бул рейдерлик жол менен мыйзамсыз иш аракет деп билип коюңуздар телефон чалынып алып алдык алло алло угуп атабыз сизди көпкө күттүрүп койдук кечирим сурайм алло алло угуп атабыз саламатчылык мен жантан бери угуп отурам бул бизде кыргызстанда кеткен президенттерди жамандап эле убакыт өтө берет эми Жээнбеков суу чайына түшүп калса аны да ушинте эле жүрө беребизби качан ушу жакшы сөздөрдү айтып кыргыздарды көтөрмөлөйбүз
сакайла президенттерди жамандап эле ошол минтип койгон. А учурунда эмнеге айталышканым ошо Атамбаев жаман жумуш кылып аткандарын. Рахмат, жакшы. Эми случайно Жээнбеков түшүп калса деле, ой Жээнбеков могун түшүп алган, Жээнбековдун кол тиретеген алыш керек деп эле. Суроо, жакшы суроо. Алмаз ага, сизге берейинчи. Айтып кетейин, жана биз партиялар боюнча жанагы Эжекеевдин сөзүнөчү. Эжекеевдин сөзүнө суроо жооп берсеңиз. Кошоп эми мындай да, бул эгерде бизде демократия жанагы жакшылап орнотулса, ошо эле мисалы президенттердин арасында оппозицияга сөз бериш керек. Тилекке каршы бизде маалымат каражаттары эле ошол эле мурдагы экс президенттер деле оппозициянын сөзүн чыгарбачы, ошо жакта куугунтук жүрүшчү, мисалы башка ОТРК каналдарда шыбачы депчи, анан баягындай сентябрьби жалбырап коюп ошондой куугунтуктар болгон да. Демек ошондой болбош үчүн ошо биздин бийликке келген президенттер баягы эски Бакиев убагында, Акаев убагында ошодо келип атпайбы, 28 жылдан бери доору сөз эркиндиги болуш керек. Ошого жанагындай орундарды бериш керек, сөз айтууга укугу болуш керек. Конституция бекилген да, демек биз ошо конституцияны аткарыш керекпиз. Анан жанагы партиялардын болуп аткан нерселер бул болуп келген. Партияларды мисалы эгерде баягы бул агайлар партияда жүрүшкөн, совет коммунист партиялары ошондо большевики, меньшевики деп дагы бөлүнүп кетишкен, анан эки багыт болуп эки партия бөлүнүп кеткен. Ошондой эле бул партиялар белги берет. Бул кадыркы деле заманбапты учурлар деле ошондой бөлүнүп дагы биригип дагы кете берет. Бул муну мындай жакшы маанайда караш керекпиз. Эгерде саясатта партиялар ошентип атса, бул жакшы нерсе. Ошондо рейдерлик деген сөз кандай роль ойноп калат? Рейдерликтен эми бизде бизнесте дагы болот, мындай болсо жарандык коомдордо дагы бар. Жанагы уюмдарда, жанагы общественное объединение депчи, партия деле окшош, бирок партиянын бир максаты бийликке жетиш керек. А мындай түбү менен бул жарандык коомдой эле, жарандык уюмда эле ички процедуралашат, мандаттар болот, шайланат, ошол эле руководящий орган деп жетекчи органдарын шайлайт, анан өзүнүн полномочиялары бар, миссияларды аткарат да. Демек бул мыйзам чегинде эле, саясат илиминде мыйзам чегинде эле жумуш. Бирок ошондо көп нерсе болсо, оппозиция бири бирин каршы, бирок сөз эркиндиги болсо, анда коом демократия деп алдыга жылат. Ошондой жанагындай жемкорлук менен келип биз ушу башы чыкпай жүрөбүз, 135 орунда турабыз. Ошол нерселер тарайат да, анан коом жанагы эл үчүн бийликтегилер иштей баштайт. Сөзүңүздү кыстырбак укулу, мисалы азыр Эмилбек Саламатовичке сунуш келтирет элем, баягы ошол Иса Шейшенкуловичту, анан ошол эле Сагынбек Абдрахманов агабыздын, жана Сагынбек Абдрахманов өзү айтып алганда Асылбек Жээнбеков уюштуруучусу деп айтты. Эгерде ушунчалык эле элдин кишиси экенсиңер, бир укмуш күч бололу деп атасыңар, ушу Асылбек Жээнбеков баштап ушу Сагынбек Абдрахманов, Иса Өмүркуловторду кошуп алып эле бир партия менен келбейсиңерби? Эмне кыласыңар? Атамбаевдин партиясын тартып алып. Азыр мен Эженин сөзүнөн баштайынчы. Чынын айткандачы, бул эме туура туура эле азыр Эжен абдан туура сөз айтты. Чынын айтканда бул биздин баарыбыздын коомдун ичинин баягы мындай өйгөн ушу чоң маселе да. Ушул улам кеткенин эмне үчүн жамандайбыз? Ушу татынакай сый менен кетип, кеткендери келгени менен сыйлашып, кол кармашып жүрсө болбойбу дегенчи. Анткени мына тарых тарагыла Разаков кеткенде артынан келген Усубалиевдер Разаков колдон келишинче шыбашкан. Усубалиев угуптур. Усубалиев кеткенден кийин коетур. Масалиев баш болуп Усубалиев жана деп толуксу. Азыр бир эле мүнөт кетет, сен убакытты алып атпайсың. Масалиев кеткенден кийин партократтар да Акаев баш болуп демократтар шыбады. Акаев кеткенден кийин Бакиев Акаевди башынан ылдый болушунча шыбады. Бакиев кеткенден кийин мына баарыбыз Бакиевдин баарын шыбадык. Отунбаева кеткенден кийин мына Отунбаеваны Атамбаев колунан келишинче шыбады. Эми Атамбаев кеткенден азыркы бийлик, эми бул нерсе үзүлүш керек. Анткени бул негизи жаман салт да. Бул үзүш үчүн коом тазаланыш керек, акыйкаттык адилеттик болуш керек. Кантип тазалайбыз? Эң башкысы ошо келген адам таза иштеш керек дагы, калыс болуш керек, ошондо үзүлөт. Ал мурун
Birlikte durup bağırın bölüp carsa oşondan anan içküptülör artından gelip atmayı. Alem Alga'nın sunuşu oyunca misal ki Menezli Bıkan içki işlerine gelgiş beyim. İsa Ömür Kulup'tağı Asılbek Cemik bağır Ezdi Bıkan'ın müçeleri. Oşalardan Ezdi Bıkan'dan diputat bulgundur. Men Ezdi Bıkan'a müçev olgunu mesmin. Ezdi Bıkan'ın içine gelgiş albayım. Oşan için hem anı özüm örçe çıkılacak. Канткенде бул кырдаалдан чыгабыз. Курултайларыбыз ошо курултай системасы болуп атпайбы? Анан Эмилбек Саламатовичтин айтканы боюнча курултай кан шайлаганда эле керек. Башка учурда зарылчылыгы жок деп. А бирок курултай бизде көп эле учурларда болуп атпайбы? Анда курултай саясий курал болуп кала бериш керек экен бул кишинин ою боюнча. А мисалы убактылуу өкмөт 2010 жылы 7 апрелдин астында курултай өткөргөнсүздөр. Ошол курултай максатына жетти, бийлик кулады. Мындайча айтканда курултай бийликти жыга чапкан укурук болуп эле анан андан кийинки максаттары ишке ашпай алар өкүн кала берсин деген жокмун. Тарыхта айтып атам. Тарыхта курултайлар жалаң кан шайлаганда эле жыйналган. Курултайды канткенде таза кармайбыз, тазалайбыз. Курултайды болгону ал жерде чогулган максаты, кайсы адамдар түзүп атат, кандай мыйзамдуу күчтөр, анда парламент деле курултай да. Мен мисалы капа болушпасын, мыйзамдуулукту сыйлайм, мыйзамдуу парламентти сыйлайм. Бирок бүгүн ээрчиме, саатма парламенттеги депутаттарыбыз болуп аткандан кийин мойнуңа алыш керек, ушундай курултайлар баш көтөрүп атат. Ошон үчүн эмкиде мыйзамдуу эле парламентти мүмкүн элди курултай деп атап алып туруп, мындайча айтканда мындай элдин баягы эскилер кетип бир муун алмашмайынча баягы эле кошоматчылар кала берет да. Парламентибизди колдон келишинче жерден алып көргө чаап дегендей анын да кадырын кетирип бүттүк. Сиз негизи ошо бизде мындай айтканда жана курултайды конституцияда бар бир нерсе анан мыйзам деп эле анда парламенттин авторитети кетип калат. Биз могу цивилизацияга киргендеги эле дүйнө жүзүндөгү эле ошо парламент болсо курултай деп айтылыш керек, аны майдалабаш керекпиз. Анткени мен бизден бул ата бабалардан калган эмени сактап калыш керекпиз. Баягы орустун туура эмес го тороган совет доорун алып албайчы, кайта тарых парламентти эле күчтөндүрүш керек. Анан жанагы бизде ошо бийликке келгендер өзүнүн чөнтөгү үчүн эмес, ошо таза муундар келиш керек. Бирок ошону алып келгенде ошо тилекке каршы биздин өкмөт эмес, мамлекеттин башчылары жоопкерчилиги, ошо бийликте тургандар, кадырда эле тургандар. Нерсени айтып кетейин, саясий элита жөн эле кое бербейт. Анткени саясий элитанын эмеси мотивациясы бар өзүн чөнтөгүн топтош үчүн. Ал бизнес менен кечирим сурайм, биздин убактыбыз бүтүп калды. Демек парламентти барышыбыз керек да. Курултайлардын баардыгы парламентти күчтөнтүүгө иш аракет кылышыбыз керек экен. Урматтуу көрөрмандар, биз тилекке каршы убактыбыз соңуна чыгып калды. Биз бүгүн кыргыз коомунун курултай тазалайбы деген теманын алкагында сөз кылдык. Конокторубуз коомдук ишмер, курултайдын аткаруу комитетинин мүчөсү Эмилбек Каптыгаев агабыз, саясий илимдердин кандидаты доцент Чолпонбек Сыдыкбаев мырза жана КСДПнын Нарын облусу боюнча координатору Алга Кылычев ага жана саясий серепчи Алмаз Тажибай агаларыбыз болду. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып бардым. Саламатта туруңуздар.